Ошол өзгөчө ошол майыптоолугу бар балдар боюнча бизде жалпылай саны канча по всей республике? Тел боюнча сизде маалыматтар барбы? Майыптуулугу бар жарандарыбыздын саны 217 миңден, анын ичинен балдардын саны 39 миңден ашык балдар майыптуулугу бар. 39 миң жалпылай балдар, булар? Ооба, балдар. Булардын канча бала жогорку билим берүү мекемелеринде окуйт, канча бала бала бакчага барат, канча бала баягы инклюзивдүү онлайн платформа менен окуп атат? Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Билим берүү системасында атайын билим берүү үчүн 22 бала бакча, анда 2524 бала тарбияланууда. Кадимки эле бала бакчаларда бирок мүмкүнчүлүгү чектелген балдар 700гө жакын. Мектепте атайын билим берүү уюмдарында 2295, коррекциялык класстарда 500дөн ашуун, ал эми жогорку профтех лицейлерде азыр 400гө жакын окуучу окуп атат. Колледждерде 300дөн ашуун мүмкүнчүлүгү чектелген балдарыбыз окуп атат. Ал эми жогорку окуу жайларда 230 окуп атат. Быйыл эле 27 өттү. Квотаны биз аябай кеңири беребиз. 500 орун беребиз ошого. Гранттык негизде бекер окутканга. Бул эми 39 миңге салыштырганда бир топ эле аз количество да туурабы? Ооба. Жетишкен дейсиздер. Можно сказать? Вот по последним исследованиям Института омбудсмена и НПО выяснилось, что всего 1% людей с инвалидностью учатся в вузах. И, соответственно, даже квоты, которые выделяются, они не полностью заполняются. Всего 2% детей с инвалидностью учатся в средних школах. Вот, хотелось бы сказать, что в Кыргызстан в 2011 году в рамках, получается, Нью-Йоркского Госассамблеи ООН в Нью-Йорке присоединился к Конвенции о правах лиц с инвалидностью, и в 2019 году вышло постановление правительства Кыргызстана о вопросах развития инклюзивного образования в Кыргызстане. Закон об образовании, статья 36 и 37, гласит, что в целях реализации инклюзивного образования запрещено признавать ребенка неспособным к образованию. И несмотря на это, ПМПК продолжает делить детей, продолжает, соответственно, не определять детей. Инклюзии у нас нет. Министерство образования не разработало ни одной учебной программы для детей с инвалидностью. Кроме этого, у нас есть отличный документ под названием ИПР, то есть индивидуальная программа реабилитации и абилитации, но только с прошлого года министерство начали рассматривать понятие абилитации, и нигде нет индивидуальной программы обучения. Венера Калбековна, кечирим сурайм, урматтуу депутаттар. Бул кийинки негизги маселе да. Азыр биз карап аткан маселе бул санариптештирүү боюнча болуп аткан да. Бул маселени мен эмнеге көтөрдүм? Себеби бүт жерде азыр санариптештирүү болуп атпайбы? Ошон үчүн, чтобы лица с инвалидностью не остались за бортом, я, собственно, по этому вопросу поднял. Я очень просил бы вас сейчас поддержать и перейти к следующему вопросу, как раз там будут эти вопросы обсуждаться. Суранович. Рахмат, Дастан Далбаевич. Илбек мырза до конца айтып чыксын. Өзүнүн сурооңузду берип коюңуз, анан кийин анда Дастан Далбаевич, мыйзам долбоору жакшы колдойбуз. Баягы мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ошо кээки жетекчилерге ошо суроолорубузду берип алсак. Анан билим берүү министрлигинен азыр мына өзгөчө балдардын ата энелери сиздерге караганда бир топ маалыматы көбүрөөк болуп атат да. Бул аябай өкүнүчтүү. Бул деген чынын айтканда ушул сиздердин баягы ишиңиздердин эффективдүүлүгү жетишсиз экенин далилдеп атат да. Биздин бүгүнкү күндө жалпылай республика боюнча инклюзивдүү мектептердин саны канча? Барбы? Бизде
инклюзивдүү билим берүүнүн негизги максаты мүмкүнчүлүгү чектелген балдар кадимкиле балдар менен бирге Биз окуш ошону керек да. көтөрүп атабыздар бүгүн. Анан биз аны бөлбөйбүз да балдарды. Силер ушул мүмкүнчүлүгүңөр чектелген, анан кадимки мектепте окубагыла дебейбиз. Туура. Биз негизинен ар бир мектепте ошол мүмкүнчүлүгү чектелген бала окусун дегенге аракет кылып атабыз. Анан ошондуктан айла жок жанагы мүмкүнчүлүгү чектелгенде коррекцияга керек, жардам керек болгон учурда айла жок убактылуу жанагы коррекциялык класстарга сунуш берилет да. Анан коррекциялык класстан кийин кадимкиле класста окуй башташ керек. Биз ошого жантылашыбыз керек да, бүт болгон күчүбүздү ошого жумшашыбыз керек. Ал эми жанагы логопедия же болбосо башка бир убактылуу көйгөй бар. Ал көйгөй чечилери менен эле кадимкиле баягы группага же кадимкиле класска кирип кетиш керек. Ошон үчүн башында жанагы атайын билим берүү уюмдарына сунушташат, андан кийин кадимкиле уюмда окуйт. 1% гана балдар ошо билим берүү менен обеспечение болуп атат деген маалымат туура элеби? Жок, мен бир эле улуттук стат комитетинин бир эле маалыматын айта кетейин. 1-класстан 11-класска чейин ошо мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын толук бардык балдарга пайызына караганда 8,3% балдар окуп атат. Мына бул мамлекеттик стат комитетинин эмеси. Цифровизация министрлигинен онлайн билим берүү платформасы жеткиликтүүбү биздин ошо мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарыбызга? Бүгүн барбы? Онлайн билим берүү боюнча система азыркы учурда билим берүү министрлиги тарабынан Мен эле жооп берип коеюн ушуга, мүмкүн болсо. Кое туруңуз. Ой, кечирим сурайм. Биринчи сүйлөп алсын, андан кийин сизге сөз беребиз. Ал системаны билим берүү министрлиги жасап ишке киргизет. Ошондуктан билим берүү министрлиги уруксат болсо жооп берсе. Жок, сиздер менен чогуу болот да. Жок, алар өзүнүн астында. Сиз өзүңүз кимсиз? Өзүңүздү мындай бир тааныштырбайсызбы? Санариптик өнүктүрүү министрлигинин орун басары. Атыңыз ким? Рахат Жусмамбетова. Рахат айым, сиз санариптештирүү министрликте иштеп атасыз. Бүт бул маселе сиздерге тиешелүү. Ооба, албетте. Бирок сиз азыр айтып атасыз, билим берүү министрлиги өздөрү жооп берсин деп. Бул кандай? Жок, бул система онлайн билим берүү боюнча системасы азыркы учурда ишке киргизиле элек. Бирок жанагы мектептерге жазылуу боюнча, бала бакчаларга жазылуу боюнча системалар бар. Бирок жанагы билим берүүнү онлайн кылуу боюнча ошол билим берүү министрлигине жооп берсе, азыркы учурда бизде ал система ишке киргизилди деп маалымат келе элек. Андай жок, анда онлайн билим берүү платформасы. Надира Сынташевна, сиз жооп бериңиз эми. Венера Калыбековна, рухсат этсеңиз, бизде атайын цифровизация боюнча орун басар келген, ушул суроого атайын. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Лира Самыкбаева, санариптештирүү боюнча орун басар билим берүү министри. Биз атайын токтом долбоорун даярдап, министерстволор менен согласованияларды бүтүрүп, уже өкмөткө жөнөткөнбүз. Боюнча иштер азыр техникалык жактан уже башталды. Платформанын өзү LMS платформасы жасалып бүттү. Ошо единственно жанакы прием боюнча долбоор өтүш керек. Финансы министрлиги тарабынан да каражат каралды. Уже ЮНИСЕФтин жардамы менен ошо онлайн мектептин мугалимдерин алар ошо бардык республика боюнча сабак бере тургандай кылып, техникалык жабдууларды дагы камсыз кылуу башталды. Буюрса, ушул жылдын сентябрь айынан, эмки жылдын сентябрь айынан баштап набор башталат. Ал онлайн мектепке бул мүмкүнчүлүгү чектелген балдар гана эмес, жанагы миграцияда жүргөн биздин мекендештердин балдары дагы, же жанагы спорт менен машыгып жүргөн балдар, мектепке бара албаган балдар дагы ошо мектепке катыша алат. Анан
мүмкүнчүлүгү чектелген ушул балдардын группа инвалидности Минздрав аныктайбы же эмгек министрлиги силер аныктайсыздарбы? Эмгек министрлиги биз аныктайбыз. МСЭК силерге карайт, ошондо МСЭК тектер, туурабы? Ооба, 18 жашка чейин баарына эле 18 жашка чейинки балдар майыптуулугу деп эле берилет. Анан 18 жаштан кийин атайын топтор ыйгарылат. Аттестация комиссиону канча жылда бир өтүшөт алар? Аттестацияларды ичара эле ал комиссиялар өтөт. Бүгүнкү күндө бизде 27 комиссия иштейт жерлерде. Анан бир республикалык борбор. Жок, бул билесиз да, көбүнчөсү группа инвалидности тактоо учурунда МСЭКтен өтүп атканда. Бул боюнча бүгүнкү күндө балдардыкы 3 жылда бири бар, 5 жылда бири бар. Анан айрым учурда баягы 18 жашка чейин эле бессрочно берилет. Бүгүнкү күнү биз атайын жаңы жобо иштелип чыкты. Азыр администрация, президенттин администрациясында каралып атат. Ал жобо кирсе, жаңы жанагы сроктору жаңыдан коюлат. Ошол МСЭКти дагы санариптештирүүгө өткүзө аласыздарбы? Себеп дегенде бул комиссия бар, адамдык фактор бар жерде бүгүнкү күндө аябай коррупция болуп атат да. Мына 3 жыл, 5 жыл деп айтып атасыздар. Мына мисалы врожденный төрөлгөн ДЦП балдар 3 жылда жакшы болуп кетеби же 5 жылда жакшы болуп кетеби? Бүгүн мына региондордон ата-энелер кайрылып атат. Биз бүт документти чогултуп барсак кол койбойт. Анын ошол негизинде булар социалдык жөлөк пулдарды ала албашат. Же болбосо кандайдыр бир ошол коррупционный багы элементтерге түртүп атат. Эми уят да, эми мисалы ошондой мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын акысын, ошолордун багысына кол салганчы. ДЦП балдарга көп учурда алардыкы бессрочно эле болот, баягы показаниясына жараша. Анан бүгүнкү күндө санариптештирүү боюнча атайын иштер жүргүзүлүп жатат. Өкмөттүк акселераторлор негизинде быйылкы жылы 24-жылы Бишкек шаары жана Чүй облусунун айрым райондорунда санариптештирүүгө өткөрүлгөн. Бул жерде саламаттык сактоо мекемесинен атайын онлайн барат заявление, бул МСЭКке барат, тийиштүү МСЭКке. Ошол жерден эле баягы ал жерге атайын документтерин алып баруунун кажети жок. Кээ бир учурда эле бир өзүнүн жана өздүк китепчеси эле керек болбосо, башка учурда барышпайт. Эми Кыял Байшовна, 3 жыл, 5 жыл дегендин максаты эмне бул жердечи? Эмне 3 жыл, 5 жылда жакшы болуп кетеби же баягы ампутация болгон буттар өсүп кетеби же кандай? Жок, ал физикалык жактан балдарга ал бессрочно эле берилет. 3 жыл, 5 жыл деген буга чейин бул аутизм балдардыкы мүмкүн баягы индивидуальный план работы болгондо динамика жакшыра турган болсо, алардыкы ошого байланыштуу. Башка учурда бессрочно берилет 18 жашка. Бирок ушу тилекке каршы бүгүн ушу региондордо өзгөчө ушу реабилитационный центрлер жетиштүү эмес да, туурабы? Тилекке каршы жетиштүү эмес. Бүгүнкү учурда Анда 3 жыл, 5 жылда алып эле койгула да, алардын ата-энесин кыйнабастанчы. бул жерде атайын ар бир балага ошо өзүнчө индивидуальный план развития деген бул жерде эжекелер айтып өткөндөй, ошондой балага жазылып берилиш керек. Анын негизинде кандай специалисттер менен иштөө керектиги аныкталган. Ошон үчүн ошол жанагы жылдар ошого жараша аныкталган да. Бирок андай шарт жок да бүгүнкү күндөчү. Ошондуктан мен сунуштайт элем ошол менен чогуу өзүңүздөрдүн ошо региондордогу кызматкерлериңиздерге ошол өзгөчө ушул мүмкүнчүлүгү чектелген врожденный төрөлгөн балдарга мындай мындай жакшы мамиле кылып, ата-энелерине да алар өзү моралдуу баягындай жүрүшсө дагы аларды басмырлап 3 жылдан 5 жылда аттестация өткөзүп, кээ бирки баягы жана айтып өткөндө мен конкреттүү бизге кайрылып атышат, мисалы үчүнчү кол койбойт, биз пособияларыбызды ала албай атабыз, 2-3 айлап бизди сүдүрөп баягы кылып атышат депчи. Ошон үчүн ошол маселени дагы батыраак мүмкүнчүлүк болсо, именно ошол МСЭКти эртерээк ошо цифровизацияга өткүзсөңүздөр, алардын ата-энелерине дагы өздөрүнө дагы бир топ жеңилдик болмок. Себеби ошо
үйүндө эле отуруп алып ушу үйүндөгү условия менен эле батыраак ошол справкаларды алып аттестацияларды тапшырып алардын баягы социалдык жөлөк пулдар алгандагы жеңил демек да. кабыл алабыз. Рахмат. Урматтуу депутаттар,